Саламатсыздарбы, урматтуу жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү. Бүгүнкү күндө Равшан Жээнбековго Ички иштер министрлигинин тергөө, башкы тергөө кызматы тарабынан 7 берене боюнча айып коюлуп жатат. Алардын арасынан эң оору бул деген бардык жерде ушул уюштуруучу катары айыпталып жатат. Массалык башаламандыкты Альфа кызматынын, атайын кызматынын жоокерлерин, кызматкерлерин барымтага алууну уюштуруу, ошондой эле бийликти мыйзамсыз басып алууну, басып алууга далалат жасоону уюштуруу деген кылмыштарда айыптап жатышат. Силерге айтып кетет элем, мына 5 ай мурда, август айында былтыр бир нече ирет Равшан Жээнбеков суракка чакырылган. Эгерде Равшан Жээнбековдун кандайдыр бир кылмышта күнөөсү болсо, эмнеге ошондо кармашкан эмес жана эмнеге ошондо шектүү катары таанышкан эмес? Себеби эч кандай далили жок болчу тергөө органынын. 5 ай өткөндөн кийин дагы далили болгон жок, бүгүнкү күндө да жок жана эч качан болбойт. Себеби Равшан Жээнбеков кой таш окуялары боюнча бир да кылмышка катышкан эмес. Тескерисинче муну интернет булактарынан деле көрүп жүрөбүз, угуп жүрөбүз. Ал киши колунан келишинче Альфа кызматынын, атайын кызматынын жоокерлерин, кызматкерлерин ошол жерде ачууланган ошол талпанын адамдардын мындайча айтканда ачуусунан, алардын токмогунан сактаганга болушунча аракетин жумшап колунан келгенди жасаган. Мунун далили катары видеоматериалдар бар. Ошол видеоматериалдар августта биз тергөө органына бергенбиз. Аларды да көрүп кармайбыз, айыптоо шектелүүчү катары жоопко тартабыз деген чечимин токтотушкан. Эмне үчүн анда 5 айдан кийин жоопко тартып атат? Себеби биздин түшүнүгүбүз боюнча кээ бирки адамдар менен тергөө менен кызматташуу жөнүндө келишим түзүлдү. Бирок алардын көрсөтмөлөрүндө дагы ошол кызматташуу жөнүндө келишим түзгөн адамдардын көрсөтмөлөрүндө дагы фактылар гана, видео тасмаларга түшкөн фактылар гана айтылып жатат жана алардын көрсөтмөсү кандайдыр бир кылмышты жасаган деген маалыматты камтыбайт өзүнө. Бирок ошол карабастан Равшан Жээнбеков өзү баа бергендей, ал мындайча баа берет өзүнүн айыпталып жатканына. Бул тергөөнүн зарылчылыгынын айынан эмес. Бул деген кимдир бирөөнүн эрки жана каалоосу бар мени камаганга, мына ошонун айынан болуп жаткан көрүнүш деген баасын берет. Саясий чечим деп баа берет өзү. Бүгүнкү күндө мына өзүңүздөр билесиздер, кылмыш жасаганда адам кылмышты жашырып жасайт. А бирок койташ окуяларында кылмыш жасалган болсо, аны жашырууга мүмкүн эмес болчу. Себеби ал жерде көптөгөн адамдар жүрдү, көптөгөн күбөлөр бар, көптөгөн видеокамераларга тартылып жатты. Бул кылмыш болгондо дагы эч ким жашыра алмак эмес. Ошондуктан ачык болгон нерседен көрүп турабыз кылмышка багытталган кандайдыр иш аракеттер болгон эмес Равшан Жээнбеков тарабынан. Анан дагы бир нерсе, Ички иштер министрлигинин башкы тергөө органында ушунчалык ишин начар билген, кесиптик деңгээли ушунчалык төмөн тергөөчүлөр отурабы? Жок, мен бул суроого жок деп жооп бермекмин. Ал жерде өзүн жумушун жакшы билген мыкты адистер отурат деп ойлойм. Ошондуктан алар эмнеге анда 5 ай мурда алдында отурган кылмышкерди кое берип жиберишти? Себеби далил жок болчу. Бир гана себеп далил жок болчу, далил эч качан болбойт. Себеби кылмыш жок болгон. Ошондуктан аны коюп жиберишкен, 5 айдан кийин кармалганы Равшан Жээнбеков өзү баа бергендей, бул саясий чечим. Дагы бир жагдайга силердин көңүлүңөрдү буруп кетейин. Равшан Жээнбеков 2 ирет август окуяларынан кийин 2 ирет 5 айдын ичинде Европа өлкөлөрүнө жумуш сапарлары менен чыгып келген. Чыгып 2 жолу тең кайра келди. Кайсыл күнөөсүн сезген, мен кылмыш жасаганмын деген адам 2 жолу барып кайра келет? Албетте келбейт. А эмне үчүн Равшан Жээнбеков кайтып келди? Себеби ал өзүнүн таза экенине жана эч кандай кылмыш жасаганына толук ишенет жана муну далилдегенге даяр. Биз Генеральную прокуратуру и следственные органы МВД с ходатайством. Значит, я вам его зачитаю. Значит, просим изменить меру пресечения Жээнбекову Равшану Бабурбековичу
на подписку о невыезде или домашний арест под поручительство, значит, под наше поручительство, ну, под поручительство этих четырех общественных объединений. Так как считает Джеймикова ответственным человеком, не представляющим опасности для общества, он избирался депутатом, был активным участником общественной жизни страны. Вы знаете, он был борцом за демократию, все время в оппозиции. Мы его ценим как борца за демократию. И поэтому, значит, он добросовестно ходил на все допросы, препятствия следствию не чинил, честно отвечал на все вопросы. Мы уверены, что Джеймбеков не собирался уклоняться от ответственности или скрываться от правоохранительных органов и более не покидать страну. Мы надеемся на ваше понимание. СССР мамлекет үшін, кейін қырғыз мамлекет үшін, барды күшін бәдік, ел үшін, мамлекет үшін ішіп жүрген честный адам болшы. Ошоны тәрбиялаған, ошоның қолында тәрбиялаған бала, мен бұл баланда өз балдарыман кем білмейм, жақшы білем біледі. Дайыма адамдарға жардан беріп, атасы болса, Алиби деген республикалікасынан нирадет тұрып, іштеп жүріп, қайтыш болды. Аз 90-дан ашып кетірген кіші болды, тұрып, жақын делегетті. Ана мұндағы болу атқан жұмыстарға мен ішенбеймін. Мен білем, Раушан ешқашан мызамды бұзып, өзін нарық беріпке барған жігіт емес. Әнткені аспы көпті сырттан оқуды, башқа да оқып жүреді. Мына тергеу адвокаттың айтысы бойынша, емін үшін 5 айдан кейін қамау отырады. 5 айға чейін күшті. Кім қандай сөз айтылады, кім қандай команда береді. Команда болды, Раушанды кіргізді. Бұл емі уақытылы нәрсе, бұда бүтеді, бұда бүтпеген нәрсе. Қанткені Раушан екі революцияның қатысушысы, аспы көп өзінің патриоттық, өзінің құқығын қолданып, елді қолдап жүрген кіші. Жақсы қала, біз аяғына шейін күресеміз. Қорқпаңыз. Сам факт предъявления подозрения, я считаю, это показатель репрессии. Для того, чтобы предъявить человеку серьезное обвинение в таких особо тяжких преступлениях, и доказательственная база должна быть весомой. То есть УПК, Уголовно-процессуальный кодекс, предусматривает несколько видов, различные виды доказательств. Это видеоматериалы, фото, показания, документы и так далее. Но нету ни одного вида доказательства. В этой связи, когда у органа следствия нулевая, я сказал бы, пустая доказательственная база, и предъявляют обвинения в таких тяжких преступлениях, это уже показатели репрессий. Эми мен азыр тергөөнүн купуясына байланыштуу, ал кишилердин аттарын айта албайм, бирок үстүртөн айта кетейин, Койташ окуялары боюнча айыпталып жаткан башка адамдар менен беттештирүүлөр болгон. Кээ бирлери менен бир нече ирет беттештирүү болгон. Эмне үчүн? Себеби биринчи беттештиргенде алар еш нерсе айтпай койгон, экинчисинде да эчтеке жок. Башкача айтканда, Раушан Жээнбеков ЭКО эки тарап бири бирин толуктаган жана бири бирин колдогон эле көрсөтмөлөрдү беришкен. Карама каршылыктар жок. Альфанын бет тараптын беттештирилди. Альфанын альфа кызматкерлери менен беттештирүүлөр болду. Раушан Жээнбековго карата Раушан Жээнбеков өзү айткан эле көрсөтмөлөрдү бекемдеген көрсөтмөлөр берилген. А бирок ал көрсөтмөлөр Раушан Жээнбековго каршы дегендей бааланган тергөө органы тарабынан. Өзүңүздөр эгерде сот отуруму алдыда ачык өтсө, өзүңүздөр бул ынанасыздар да. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.